Кутман кеч, менин катталуучуларым! Бүгүн мен сиздерге красный корень, кызыл тамыр же эркектер үчүн табият берген белек деп айтылып келген тамыр жөнүндө айтып берейин. Эл арасында сөз бар: кызыл тамырдын курамында жашыруун байлык бар. Темир менен жез, цинк менен марганец, кобальт менен никель. Бул микроэлементтер эркектин организмине күч кубат энергия, денесин чыңдап, жашоого дем берет. Бул микроэлементтерден тышкары да эфир майлары, минералдар, витаминдин тобу бар. Бул тамырды эркектердин ооруларына, мисалы, простатит, аденома простатасына, эркектин күчүнүн алсырашында, уруктук суюктуктун сапаты начарлаганда, эркектин тукумсуздугу, чарчоодо, нерв алсыраганда ичсе болот. Эркек — үй бүлөнүн тиреги, башчысы. Үйдө эркек дени сак болсо, бакыт менен ырыскы мол болот. Мен сиздерге дары тамыр чөптөрдү сунуштайм. Ден соолугуңуз өзүңүздүн колуңузда.